Салам, балдар! Келгиле, кыргыз тилин үйрөнөбүз. Бүгүнкү өтүүчү тема: сабакта, на уроке. Сабагыбыздын темасы «Сабакта» деп аталат. Анда дептериңерди алып, жаза баштагыла. Саламатсыңарбы, балдар! Саламатсыңарбы, балдар! Жакшысыңарбы, балдар! Жакшысыңарбы, балдар! Отургула, отургула, отургула. Бүгүн ким дежур? Бүгүн дежур ким? Бүгүн дежур ким? Мен дежурмун. Мен дежурмун. Класста ким жок? Класста ким жок? Класста ким жок? Сабакка баары келишти. Сабакка баары келишти. Азыр сабакты баштайбыз. Азыр сабакты баштайбыз. Азыр сабакты баштайбыз. Үйгө эмне берилген эле? Үйгө эмне берилген эле? Үйгө эмне берилген эле? Үйгө бир ырды жаттап келүү берилген. Үйгө бир ырды жаттап келүү берилген. Азаматсыңар, балдар, бир топ кыргызча сөздөрдү үйрөндүңөр «Сабакта» деген теманын айланасында. Эми тапшырма. Табышмак. Бул атта жок куйрук жал, чайыңа салсаң, татыйт бал. Суроо белгинин ордуна тамга коебуз. Бул атта жок куйрук жал, чайыңа салсаң, татыйт бал. Экинчи. Сен көрсөң куштун учушун, эсиңе түшөт бул ысым. Сен көрсөң куштун учушун, эсиңе түшөт бул ысым. Азаматсыңар, балдар! Сабак жактыбы? Анда лайк басканды унутпагыла. Ал эми бул социалдык баракчаларга мен сабактарымды жүктөп койдум. Каалаган суроолоруңар болсо, бергиле, телефон номер менен байланышкыла. Мен качан болсо силерге жооп берүүгө даярмын. Азыр «Сабакта» деген темада өтүлгөн боюнча сөздөрдү көңүл бурабыз, аларды кайра кайра окуйбуз, алардын жазылыштары боюнча, айтылыштары боюнча ойлонобуз, ал сөздөрдүн баарын эске сактайбыз. Көрүшкөнчө, кийинки сабакта жолугушканча!